Өлкөдөгү орчундо окуялар менен тааныштырып, кабар маалымат программасы түз эфирде өз ишин баштайт. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Жугуштуу илдетке чалдыккан дарыгерлердин саны 300'den ашты. Бүгүн төрөтүүндө 6 кызматкерден дагы аныкталды. Илдет соода жайларында иштеген кызматкерлерден дагы табылды. Өкмөттүн жылдык отчёту сынга алынды. Айрым депутаттар ага канааттанган жок. Андыктан силер өзүңөр сураңлар. Отставкага кетейик деп. Абылгазиев бир канча мыйзамдарды аткарган эмеспи? Өкмөт башчынын жоопкерчилигин кароону сунушташты. Арабанда үчүк алып кеткен картошкалардагы түшүмүн берди. Дыйкандар аны жакшы камкордук алышкан. Бишкекте Фрунзе гипермаркетинин кызматкеринен коронавирус аныкталды. Ал өзү кайрылган жарандардын бири. Сутка ичинде 21 бейтап коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылса, дагы 21 жаңы учур катталды. Министр Кыргызстанда коронавирустун тарашуу боюнча тенденция ылдыйлап бара жатканын айтууда. Бишкекте Фрунзе гипермаркетинин кызматкеринен коронавирус табылды. Ал өзү кайрылган бейтаптардын бири. Учурда гипермаркетте иштеген кызматкерлердин баарынын анализ алынып, медициналык көзөм өлчүрүп жатат. Ал эми сутка ичинде 21 бейтап коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылса, дагы 21 жаңы учур катталды. Бүгүнкү күндө ооруканаларда турган бейтаптардын саны 316 болуп атат. Оор абалдагысы 7. 4-ү дагы жандандыруу бөлүмүндө кармалып туруп атат. Орточо оор абалдагысы 75, канааттандыралык калыбында турган 234, чыгарылганы 709, каза болгондор 12. Жаңы катталган учурлар Бишкек шаарында 10, Чүй облусунда 1, Жалал Абад облусунда 3, Нарын облусунда 7 учур. Алардын ичинен 6-сы төрөтүүнүн кызматкерлери. 21 учурдун 3-ү чет жерден келген жарандар, 2-ү Россиядан, 1-ү Дубайдан келгендер. Ушту менен өлкө боюнча бул илдетке кабылгандардын саны 1037 адамга жетти. Аймактар боюнча COVID-19 илдетин жуктургандардын саны Бишкек шаарында 282, Ош облусунда 180, Жалал Абад облусунда 147, Нарын облусунда 136, Ош шаарында 113, Чүй облусунда 87, Баткен облусунда 24, Ысык Көл облусунда 12, Талас облусунда бир да учур катталган жок. COVID-19 жуктурган адамдар менен байланышта болгондордун саны 4594 түзөт. Обсервация жайларында 1109 киши жатат. Акыркы бир суткада 1621 анализге изилдөө жүргүзүлгөн. Ооругандардын негизги бөлүгү 20 жаштан 60 жашка чейинки курактагылар. Көпчүлүгү байланыш аркылуу жугузган. Учурда бул илдет менен 60 жаштан жогорку адамдар көп ооругандыгы катталууда. Балдардын арасында 15 жашка чейинки жанагында 65'ten өйдө болгон контактылардын арасында ошо бир аз азыраак болду. Көнчөсү ошол 15 жашка чейинкилер менен 65 жаштан өйдөкүлөрү бул тыгыз контактта болуп калып, ушул немеге процесске айланып калышты. Кыргызстанда коронавирустун тарашуу боюнча тенденция ылдыйлап бара жатат. Өлкө боюнча коронавируска кабылган жарандардын 70.5% айыгып, ооруканадан чыгарылды. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Орусияда соңку бир күндүн ичинде COVID-19 жуккандагы 10899 адам аныкталды. Ооруга чалдыккандардын саны 232000ден ашты жана мындай көрсөткүч менен Орусия АКШдан кийинки эле экинчи өлкө болуп калды. Акыркы бир күндүн ичинде бул өлкөдө сөз болуп жаткан илдеттен 107 адам жан берди. Ооругандардын жалпы саны 2116000 кишиге болду. Жалпысынан 43.5000 киши айыкты. Президент Владимир Путин 11 майда Орусияда жалпы иш эмес күндөрдүн мөөнөтү мындан ары узарбай турганын айткан жана карантин чараларын жумшартууга байланыштуу ар бир аймактын бийлиги өз алдынча чечим кабылларын билдирген. Тажы вирусуна чалдыккан дарыгерлердин саны 300'den ашты. Бүгүн төрөтүүндө эмгектенген 6 мед кызматкерлерден табылды. Дарыгерлер арасында массалык оору жуктуруу фактысы токтой элек. Аларда өмүр сакчыларына орой мамиле жасап, ооруга ишенбегендер чыгууда. Жагдай дарыгерлердин ишине илдеттин азайышына тоскоолдук жаратууда.
Bugün Нарында төрөтүйүндө эмгектенген 6 медицина кызматкеринин коронавирус илдети аныкталды. Ушул эле аймакта кече күнү бир суткада 31 дарыгер вирус жуктурган болчу. Ал эми өлкө боюнча оору жуктурган дарыгерлердин саны 302ге жетти. Төрөт үйүндө иштеген кызматкерлердин арасында болуп калды. Бул ошол жанакындай бейгамсыздык кандай отношение болгондон болуп калды дейм. Понятно? Пока вы мне его не покажете, я подписывать ничего не буду. Пошли вон. Ушул тапта өмүр сакчыларына болгон орой мамиле орун алууда. Бүткүл дүйнө күрөшүп жаткан пандемияга каршы бет алган дарыгерлерге каршы ыдык көрсөткөн тасмалар орун алууда. Бул видео Россияда тартылган. Мында үйүнө анализ алууга келген медицина кызматкерлерине орой мамиле жасалган. Там на стороне. Вот эти документы оставь себе. Понятно? Хоть в полиции. Чего судебно? Это штраф за это. За что штраф? Я сижу 2 недели дома, никуда не высовываюсь и здоровый. Вы сейчас что-то в меня пихаете. Мындай көрүнүш Кыргызстанда да болгон. Министрликтин айтымында чет жактан келип обсервацияга алынган мигранттар дарыгерлерди жөлөп түртүп, жаман сөздөрдү айтышкандыктан милиция кызматкерлерин жардамга чакырууга аргасыз болушкан. Жаман сөздөрдү айтканга чейин барып, бизди медиктерге дагы жөлөп түртүп, ошол жерден мындай туура эмес жактары дагы катталып, мына түнкүсүн ошо бизде деген ошо милиция кызматкерлерин да ошол жерге тартканга мажбур болуп атабыз. Красный зона деген бул опасный зона. Бул жакта инфекциясы бар адамдар жатат. Мына бул жакта памперс менен жаткан адамдар кыйналып. Алышка кемпирлер көбүнчө памперс менен жатышат. Анткени ошо өзү мен жаткан палата. Жакта мына адамдар кислород менен дем алып жатышат. Жакта дагы кислород менен дем алып жатышат. Мына кислород менен дем алгандар. Бул менин кислородум. Ал эми бул тасма бүгүн интернет желесине тарады. Коомчулукта коронавирус илдетине ишенбей шек санагандар үчүн атайын тартылган. Дарыгер Кишимжан Мурзакулова эң башынан эле оорунун очогунда иштегендердин түйшүгү оор болгону аз келгенсип, коомчулуктун кодолоосуна калганын айтат. Баягы өтө катуу толкун келген учурда ошону журналисттер чагылдыра албай калгандыгына байланыштуу ушул сөздөр кетип баратат болуш керек деп ойлойм да. Эгер ошону мурда эле ошол толкундарга ошол ооруларга кирсе эми кээ бир оорулар макул болот болчу, ошону чагылдырып көрсөткөнгөчү. Ошолордун ал акыбалын, ошол дем алуусу кыйындаган оор учурларды эгер ошо журналисттер тарабынан так дана чагылдырылганда ушундай туура эмес ойлор кетпейт болуш керек эле эл арасында деп ойлойм да. Тажи вирусун жуктуруп өлүм менен күрөшкөн дарыгерлер менен байланышып кантип жеңип чыккандыгы боюнча маалымат алууну көздөгөнбүз. Бирок ар түрдүү негативдүү пикирлер жана жумуштагы текшерүүлөр дарыгерлерди жүдөтүп демин түшүргөн. Дагы эле ушундай сөздөрдү уккум келбейт көмдөн. Хотя бы биз 200 миң дөнүндө вообще даже бир жолу ойлонгон жокпуз. Ушул убакка чейинчи агрессия мененчи. Я не хочу связываться лишний раз. Бишкектеги вирустан каза тапкан дарыгердин баласы да маалымат сайтына берген интервьюсунда кенемте акча тууралуу ооз ачкысы келбегенин билдирип, ага айтылып жаткан терс пикирлерди жүйө келтирген. Чынын айтсам, бул темада сүйлөшкүм келген жок. Бийлик өкүлдөрүнөн эч ким деле чала элек. Мен үчүн акча башкы нерсе эмес. Ушул учурдан пайдаланып айтып коеюнчу. Апамдын каза болгондугу тууралуу маалымат сайттарга чыккандан кийин айрым адамдар анын алдына акча үчүн өлдү, жуктурду деген сөздөрдү жазышыптыр. Бул мага абдан катуу тийди. Бардык нерсени убакыт көрсөтөт. Дарыгерлердин массалык ооруга чалдыгышы токтой элек. Алгач Алабука райондук ооруканасында катталды. Кийин Ош шаарында Бишкектеги 2 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда орун алды. Алардын оору жуктурушу боюнча кызматтык иликтөө башталган. Анын жыйынтыгына карай компенсация төлөнүп берилиши керек болчу. Дээрлик 2 айга жакындаганы менен иликтөөчү топтун жыйынтыгы боюнча так маалымат жок. Дээрлик 2 айга жакындаганы менен иликтөөчү топтун жыйынтыгы боюнча так маалымат жок. Илдет менен күрөшүүдө вирус жуктургандарга 200 миң сом каза тапкандардын жакындарына 1 миллион сом кенемте төлөнөрү убадаланган. Бийлик дарыгерлер үчүн үстөк акыга 38 миллион сом төлөнүп берилгенин билдирүүдө. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Жарандар вирустун симптомдору байкалса 118 номерине телефон аркылуу кайрылса болот. Учурда Бишкек шаарында медиктердин жана санитардык дарыгерлердин 40 көчмө тобу иштеп жатат. Алар чакыруу боюнча барып анализ алышат. Ошол эле учурда коменданттык саат алынгандан кийин жарандар санитардык гигиеналык эрежелерди сактабай жатышканы медиктерди тынчсыздандырууда. Ал эми карантиндик эрежелерди бузгандарга мындан ары ири өлчөмдө айып пул салынбай болду.
Жогорку кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиева Facebook баракчасы аркылуу Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов тараткан билдирүүсүн сындап чыкты. Эске салсак, Суракматов 11 майдагы брифинг учурунда карантин эрежелерин бузгандар, бет кап тагынбаган жарандар үчүн жарандык коргонуу жөнүндө мыйзамдагы өзгөртүүлөр күчүнө киргендигин белгилеп, анда карантиндик эрежелерди бузгандарга ири өлчөмдө айып каралганын билдирген. Нарушение санитарно-эпидемиологических правил, санитарных правил. Санитарно-эпидемиологиялык эрежелерди, гигиеналык ченемдерди бузуу 1000-27000 сомго чейин айыппулга жыгылат. Ыйгарым укуктуу органдардын чечимин же талаптарын аткаруудан баш тартуу тартибин бузуу 3000-13000 сомго чейин айыппул салынат. Өзгөчө кырдаал тартибинин талаптарын бузуу 15000 сомдон 60000 сомго чейин айыппул төлөйт. Бирок Бишкектин мэри эмнегедир беткап тагынган эмес. Социалдык тармактын колдонуучулары Суракматов өзүнө өзү айыппул салып, башкаларга үлгү болсун дешүүдө. Принимаются все меры для того, чтобы уменьшить контакты именно тех лиц, которые являются потенциально опасными. Сурабалдиева аталган чечимди туура эмес деп эсептейт. Айтымында карантинде кыйналып турган жарандар үчүн айыппулдун өлчөмү өтө жогору экенин, жада калса бул маселени жогорку кеңештин комитет жыйынында көтөрөрүн жазган. Эл өкүлүнүн айтуусунда айыппул салуудан биринчи калкты акысыз коргоо каражаттары менен камсыз кылуу керек деп эсептейт. Суракматов илдеттен сактануу эрежесин бузгандарды айыппул менен жазалагысы келген, бирок эки тараптуу кайчып пикирди тең колдогондор бар. Азыр маска тагынбай жүргөндөргө 5000 сомдон штраф татат да. Макулсузбу ушуга? Макул эмесмин. Иштебесе азыр элдер эл деле багып атпайбы? Кантип төлөшөт? 5000 вообще жок. Койгулач айланып кетейиндер. Эми 5000 деген азыр кичине көбүрөөк го дейм. 500 сом болсо нормально болмок. Мен азыр чыктым да үйдөн билген жокмун. Билбейм, ал мэр өзү кабыл алган эме го дейм э. Закон билбейт экен мындайды. Билбейм, ушу оору барына деле ишенбейм. Ошон үчүн билбейм, турабы деле туура эмеспи. Ну, вы сказали, штраф, значит штраф. А что еще делать? Против закона не пойдешь. Бишкекте коронавирустун кооптуу очогу деп эсептелген 98 жер бар. Оорунун таралуусу да борбордо күчөп жатат. Андыктан сактануу зарылдыгы күч. Эксперттердин айтымында азыр беткапты чечип салуу эрте. Бардыгыбыз каяка барып алсак мындай кичине элдер чогула турган жер болсо, магазин болобу же мындай общественный транспорт менен жүрсөк дагы, же бир офистерге барсак дагы жолуканга маска тагылыш керек. Анан бул жөнүндө ар кандай ойлор бар, пайдасы барбы жокпу деген. Болбой эле маска тагынганда кишине мындай вирустун чачылышы азаят да. Учурда штабтын өкүлдөрү мэрия биринчи кезекте айыппулду элге жарыялагандан мурун жакшылап маалымат берүү керек дешет. Бул бир штуулу жакшыраак маскасы 27 сом турат. Күнүнө адам мына эми соодакер базарда турса адамга бир 3-4 маска керек. Анан кечээ мэр өзү сүйлөп атат да, анан өзү маска тагынбайт. Анан биринчи ошо штрафын төлөсүн. Бул жаран видео кайрылууда. Бейтаптар кислород менен дем алып жатканын жана коронавирусту олуту кабыл албай жаткандарга карантиндик эрежелерди так сактап, үйдөн чыкпай олтурууга чакырган. Бул жакта мына адамдар кислород менен дем алып атышат. Жакта дагы кислород менен дем алып жатышат. Азыр дүйнө жүзү коронавирус менен алып урушуп жатат. Ошондуктан эксперттер инфекциянын жайылышын кескин азайтууга жетишкен Түштүк Кореянын тажрыйбасында окуп чыгуу керек дешет. Эпидемиясы күч алып жаткан маалда бир күндө 909 адам коронавирус жуктуруп алган аныкталса, азыр аталган мамлекет инфекциянын өсүшүн тизгиндөөгө жетишти. Түштүк Кореяда карантин эрежелерин бузгандыгы үчүн 3 миллион вон же 2500 доллар айыппул салынат. Адамды унаадан түшүрбөй тесттен өткөрүү үчүн 43 диагностикалык станциялар түзүлгөн. Бул ыкманы азыр Канада жана АКШ колдонууну көздөп жатышат. Ал эми бизде болсо башка өлкөлөргө салыштырмалуу айыппулдардын өлчөмү көп эмес. Анда медиктердин жарандардан жалгыз суранычы карантиндик эрежелерди бекем сактоо. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.
Жалал-Абад шаарында соода маркеттеринин санитардык эрежелерин текшерген рейд өттү. Шаар мэри Мураталы Тагаевдин тапшырмасы менен тийиштүү тармактардын жетекчилери каладагы соода жайларындагы санитардык абалды көзөмөлгө алышты. Мындай рейдтер алдыда күн сайын өткөрүлүп турат. Жалал-Абад шаарында экинчи этаптын негизинде дагы бир катар тармактардын иштөөсүнө уруксат берилди. Бул жагдай жарандардын байланышын күчөтүп, оорунун алдын алуу аракеттерин көрүүнү талап кылат. Шаар башчысы ишин жандаткан тараптардагы санитардык абалдын текшерилишин тапшырды. Ага алайык бүгүн тийиштүү тармактар рейдти каладагы соода маркеттеринен башташты. Элдерди маскасыз киргизбей, сатып алуучунун маскасы жок болсо киргизбеңиздер. Айыппул чоң. Талапка ылайык соода маркеттеринин кызматкерлери бет кап, кол кап менен жүрүшү керек. Ал эми келген кардарларга антисептикалык каражаттар чачылып, алардын аралыкты сактоосу көзөмөлдөнүүгө тийиш. Бирок рейд учурунда айрым дүкөндөрдө мындай санитардык нормалар сакталбаганы белгилүү болду. Аларга жеринде эскертүү берилип, кемчиликтерди жоюу тапшырылды. Жок, перчаткасы дагы жок кызыңыздын. Маскасы жок, бир эле кыздык эмес, үчөө, төртөөнүктөн работниктер бар. Азыр бүгүнкү күндө мындайлайлы магазинистерди азыр жабыңыздар. Жаап, бардык санитардык нормаларды сактагандан кийин эшикке эскертмелерди илиңиздер. Буга чейин да жүргөн рейдтин негизинде бир катар соода маркеттерине эскертүүлөр берилген. Мындан улам айрым жайлар талап кылынган нормаларды сактап, кардарларды кабыл алышууда. Бар бет капсызды акрандага киргизбейсиң. Вообще киргизбей, өзүңөр алып чыктыңар, ошондой тарзды соода. Полный эми текшерүүдөн өткөзүп анан келет сотрудниктин баары же температурасы текшерип киргенде биринчи эле. Жакта да клиенттерди текшеребиз эмесмечи. Ал жакта аппараттар полный бар. Калктын саламаттыгын сактоо багытындагы мындай иш-аракеттерди шаардыктар да колдошот. COVID-19 илдетинен арылган калааны ушул калкта кармоо үчүн текшерүүлөр болуп турушу шарттешет. Жергилкти бийликтер колдон келген баардык аракетти көрөт. Ошолорду колдой турган биздерби. Эгер биз аларга баш бирсек алардын колун иштеп келбейт. Ошон үчүн эл биз аракет кылышыбыз керек. Алардын эми мына эмелер бузгандарды, тартипти бузгандарды ошолордун атын да айтып, фамилиясын айтып, мына бул жерде ушул бузду, мынакы морунча штраф салдык. Деменче бизде эл кишини көнүп калган эмеде жанагы эмне эркиндик, свобода дегенди алар чеги болгонун билбейт аталар. Бунун чеги болуш керек. Алдыда бул багыттагы рейд уруксат берилген бардык ишканаларда жүрөт. Алгач эскертүү берилип, эгер катачылыктар жоюлбаса мыйзам чегинде чаралар көрүлөт. Бүгүн мына шаар мэринин буйругу чыгып, ошонун негизинде тийиштүү мекеме ишканалардын жетекчилери менен биргеликте рейд уюштурдук. Бир нече соода түйүндөрүнө, супермаркеттерге, гипермаркеттерге барып жеринен абал менен таанышып чыктык. Мунун бирден бир себеби ушу коронавирус оорусунун алдын алуу жайылтпоо болуп эсептелинет. Бул рейдтер күнүгө улантылмакчы. Бүгүн ошо 2-3 ишканага чара көрүлдү, калгандарына эскертмелер берилди. Эскерте кетсек, Жалал-Абад шаарында 1 майдан тарта 83 ишкана ишин жандаткан. Ал эми 11 майдан тартып киргизилген 2-чи этапта 444 ишкердик субъектиси иш баштады. Бул көрсөткүч алдыдагы күндөрдө да көбөйүшү ыктымал. Шаар бийлиги тарабынан алардын талаптарын аткаруусу тыкыр көзөмөлдө болот. Элиза Капарова, Бийбек Жумабаев, Жалал-Абад шаары. Парламент өкмөттүн бир жылдагы ишин талкууга алды. Тармактык комитеттер карап, социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттык сактоо боюнча комитети өкмөттүн ишин канааттандыраарлык деп тапкан. Ал эми башка комитеттер каттуу сынга алып, өкмөт мыйзамды одоно бузгандыгын жана айтылган иштер аткарылбагандыгын сынга алышты. Аны менен катар жоопкерчилигин кароо керектигин ортого салды. Ошентип талашуулардан кийин өкмөттүн отчетун бардык комитет жактырды. Таза суу менен камсыздоо Европа өнүктүрүү банктарынан келген каражаттарга ишке ашууда жалпы 2019 жылы республиканын 38 айылында 870 миллион сомго таза суу менен 47 миң киши камсыз болгон. Кредиттик, ошондой эле гранттык каражаттардын эсебинен ишке ашырылууда. Республикада жолдордун узундугу 34 миң километрди түзөт. 2019 жылы каржылоонун булактардын эсебинен 10 миллиард 872 миллион сомдук иштер аткарылган. Бардык каржы булактардын эсебинен 422 миллион сомдон ашуун каражатка асфальт болгон. Миллиондогон суммалар сарталган жолдор толук эмес, жамоо иштерине дагы кеткен. 19 жылы
Төмөнкү инвестициялык долбоорлор боюнча иштер аткарылды. Түндүк түштүк альтернатив жолу, Бишкек Каравалта Жалабат маданият жолу, Тараз Талас суу самыр, Ош Баткен Исфана жолдорунда курулуш иштери жүргүзүлүп жатат. Бурунов берген отчетунда эл өкүлдөрү өкмөт башчыны издешти, Абылгазиевдин өзү келип маалымат берүүсүн талап кылышты. Сиз дайым келесиз, отчет бересиз. Ушу 5 жылдан бери дайым келип, мурун министр болгонуңузда келчилиңиз, азыр вот биринчи вице-премьер каякта жүрөт? Абылгазиев. Премьер-министр башка комитетте азыр алда саат 10:00 ошол жакка кирип отурат. Дагы бир комитетте параллелдүү түрдө жүрүп жатат. Эми ушу 5 жылдын ичинде эме 2 жыл болду Абылгазиев. 2 жылдын ичинде таппады ушул убакыт. Башка комитеттерде эле жүрөм, эмне келген жок? Өлкө боюнча 100 объектинин курулушу бүткөрүлсө, анын ичинен 3-ө гана балабакча болгон. Мында улам учурдагы тартыштыкты жоюуга көңүл бурулбай калгандыгын айтышты. 2020 жылы авариялык абалдагы 38 мектепке 2 миллиард сом бөлүнгөн. Анын ичинен жараксыз делген 17 мектеп бар, аларды бүткөрүү быйылкы жылга пландалган. Муну балабакча бүтпөгөнүн айтам да, ушу 19 жылы болгону 3. А канча бизнесмендер, предпринимательдер өздөрүнчө жааматтар өз акчасына курулду ушул балабакча. Кара балта жолу курулуп, ара жолдо калган. Анын курулушуна 5 жыл болгон. Мында улам учурда кырдаалда кыймылдын азында ишти баштоо керектигин айтышты. Бирок жакынкы күндөрү ал жерде ийри жол тыгыны пайда болот. Эл өкүлдөрү аталган жол качан бүтөт деген суроону салышты. Курулуш быйылкы жылы жанданышы керек болгон, бирок 6 айдан бери кечигип жатат. Ага жергиликтүүлөрдүн тоскоолдук жаратып жатканы себеп болгон. Ушундай бир жакшы эме болуп калды, убакыт болуп калды. 1,5 айда көп деген жумуштарды бүтүрүп койсо болмок. Эмне үчүн ушундай нерселерди кылбай атасыздар? То есть мага жол салып бер, бирок мен айылдагы шебени иштетпе деген сыяктуу маселе болду да. Ушу окшоо маселелер менен элден дагы аябай тоскоолдук болду, бирок чечилди бүгүнкү күндө. Өкмөттүн экономикадагы өсүүсүн депутат Рыскелди Монбеков сынга алып ишенбөөчүлүк көрсөттү. Эгерде ушул багыт менен өсүү болсо, өлкө эмне себептен өнүкпөйт дешет. Мында улам эл өкүлү өкмөттүн отчетуна канааттанган жок. Силердин өкмөттүн мөөнөтү, анан дөөлөтү өтө эле көп болду. Жан түрө жолдошовдун өкмөтү мынчалык мөөнөт иштеген эмес, бирок ал ийгиликтерди жараткан. Жомарт Оторбаевдин өкмөтү, Темир Сариевдин өкмөтү дагы ийгиликтерди жараткан. Силердикиндей узак мөөнөттө Чудинов гана отурган, андан ашык Танаев отурган. А силер 2 жылда элдин экономиканын өскөнүн алар сандардан көрбөйт. Алар айылдагы курулуштардын кирпичи көтөрүлсө, пенсия пособия көтөрүлсө, анда өкмөт иштеп турганда өсүш бар экен дейт. Чаштын өскөнүнөн, жаштын өскөнүнөн алар экономиканын өскөнүн көрбөйт. Бул абсурд. Мындай колдоону албаган өкмөттү кетирүүгө мыйзам боюнча 6 ай кечигишкен. Андыктан мөөнөтүн күтүүгө аргасыз. Эл өкүлдөрү өкмөттү бюджеттин аткарылышына да канааттанган жок. Исхак Масалиев комитет төрагасына кайрылып, өкмөттүн отчетун четке кагуу тууралуу сунушун добушка коюуну суранды. Анан дагы адаттагыдай майда кийин күздө келесиңер, 19-ду корректировка кылып бергиле деп 18-ге кылгандай 4-5 миллиарды азайтып бергиле деп суранып салды, өзгөртүп бергиле деп. Ошентип эч качан эч ким эчтекеге жооп бербей калат да. Мен сунушум кыска эле. Мен ойлоп атам, бул өкмөттүн ишмердүүлүгүн биз канааттандырбасыбыз керек. Отрицательный оценка. Мен сунушум расмий түрдө дошко коюңуз деп комитеттин төрагасына кайрылам. Андыктан силер өзүңөр сурангыла. Отставкага кетейик деп элибиздин жакшы сөзү бар. Эсиң барда этегиң жок деген. Ошондо эл даразы болот, кол чабы узатат. Силер канчалык көбүрөөк отурсаңар, элдин шоору ошончолук көбүрөөк кайнайтылган болду. Азыркы өкмөт силер чын айтканда урматтуу президентибиз Сооронбай Шариповичти кеде айтыптыңар, сатып кеттиңер. Бизди дагы алдап кеттиңер, элди дагы шорлотуп кеттиңер. Айыл өкмөттөр кошмо жыйында отчет бербесе мыйзам бузуучулук экен деген Кенжебек Бокоев эске салып, бул акырда башкы прокуратураны көзөмөл кылууну талап кылды. Мындан башка өкмөт бир канча мыйзамдарды дагы аткарган эмес. Андыктан өкмөт башчы Абылгазиевдин дагы жоопкерчилигин кароо керектигин айтышты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Баткендеги чек араны чечүү боюнча өкмөт жаңжал чыкканда гана чек ара маселесин чечүүгө шымалана киришет. Бирок кайра эле иш ордунан жылбай чек ара көйгөйү унутта калат. Чек арадагы чыр өкмөт менен депутаттарга маселе болбосо, жергиликтүү элдин жүрөгүнүн үшүн алып бүткөн. Бул боюнча кабарчыбыз Сапар Акумбеков кенен айтып берет. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркуп койдуруп кеткендер болгон. Ана шүнтүп чалып канчоуна калдым.
Şu vakka değeri geletat bundan keyin dağı buluyoruz. 8 mayda Kırgız-Tajik çekarasında çır kayradan kaytalandıp 3 asker ok çeken. Birinin havalı oğur, alemi ek askerdin densoğluğu ortoço oğur dep bağlanıp çatat. Alar 9 mayda Borbor kalaadagı oğur kanaga kotorulgan. Bugün ülke başçı alardın densoğluğundan kabar aldı. Kulayım olmasın ama, rahmat, rahmat, rahmat. Batken'den. Kulayım olmasın, jakşılık ettin ama. Batken'den aymağındağı çekaradağı çırga jergilüktü elder bir gana Tajik taraptı günü ölü östün. Koñşu ölkö menen маселени чеч албаган өкмөт мүчөлөрүн айыптап келишет. Жергиликтүүлөрдүн айтымына караганда, мурдагы вице-премьер-министр Жеңиш Разаков чечем деген чек ара тилкесинде чыр чыгып жатканын белгилешет. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Мынау жерди тажиктики деп бийлигибиз өзү айтып атса, анан биз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы? Муну Жеңиш Разаков вице-премьер болуп турганда келип турмайды, адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон. Мен угушум боюнча 6-7 жетеби деди да. А мага келген мен кол койбойм деп кол койбой койгон. Келет төңдөрөм келет. Майыл чечебиз, чечебиз деп келет. Жок. Ana şöntüp, Жеңиш Разаков geldi. Silerdin bana yeriniz dedi. Tacik'tin yeri giyin. Bunu bizim bir yerde yer var dedi. Tacik'e almıştırağızdan bu silerge kaladı. Dep kol koy bir dedi. Bergile dedi ana kol koy verdik. Kelse kança bizde adamları sökup devleni akıldı var da ozdu. Жогорку кеңеште Тажикстанга көз каранды болбой, мамлекет өз мүмкүнчүлүктөрүнөн пайдаланып чек араны жабуу сунушталды. Баткенде бир гана чек ара көйгөй эмес, ат кесчилик дагы күч алганын депутаттар коңгуроо кылышты. Эске салсак, Баткен облусундагы чек арадан жыл башынан бери эле мыйзамсыз 22 жүк алып өткөн учур катталган. Контрабанданы мүмкүндө күйүүчү майлоочу заттардан баштап жана курулуш материалга чейин көмүр сүлүктүнүн көмүрү 100% кетип атат ошол жакка. Курулуш материал, акарачка, кока-коладан баштап бүт азык-түлүк заттарынын бардыгы мына жолчулар дагы жакшы билет. Бардык укук коргоо органдары аябай жакшы билет. Күнүнө мендеги расмий эмес маалымат боюнча күнүнө 1,5 миң тоннага чейин жүк кирип жатат. Ошону жок дегенде эми бир ай болбосо бир жума 10 күнгө жапканда бир жылыш болот эле да. Акрам Камбара, сиз эми жакшы билесиз, эми бизге алар түшүнбөй атса кошуналар. Эл да тажа бүттү да уже. Эми аскерлерибиз өлүп атса, ондой жаракат алып атса, элдерибиз биздин өзүбүздүн жерибизде үйүбүздү күйгүзүп атса. Бара алабызбы ошол жолго биз? Вице-премьер-министр Акрам Мадумаров тажик тарап менен сүйлөшүүлөр тынымсыз болуп жатканын билдирди. Депутаттар арасында чек араны жабуу сунушун өкмөт өкүлү колдогон жок. Сүйлөшүү жолу менен гана чек ара маселесине чекит коюуларын кошумчалады. Бизге бүгүнкү күндө экономикалык рычагтан албетте сиз айткандай 82% Согди областынын кандайдыр бир деңгээлде мындайча айтканда бизге зависимый бар. Ал боюнча биз мына жакын 1-2 күндүн ичинде Кайрагач постуну өзүңүз билесиз, Кайрагач постуна толук кандуу жапканга барабыз. Чек арадагы тараптуу таш ыргытуулар, ок атышуулар буга чейин да катталып, анда бир аскер адамы каза болгон. Анда да парламент абалды талкуулап, өкмөт башчынын отставкасын талап кылышкан болчу. Бүгүн да абал өзгөргөн жок. Мындан улам өкмөт мамлекеттик деңгээлде маселени чечүү жагын кароо зарылчылыгы турат. Бул өкмөтүбүз ошондой чулгандуу окуя болуп атса, ок чыгып атса, чек арабыз бузулуп атса, элдин баары ыйлап көчөдө турса, бир жолу үн каткан жок өзүнүн пикирин айтып, же бир жолу ошол жерге барып кабар алган жок. Эми ошол талкуусуна да келбесе, бизге мындай өкмөттүн кереги барбы же жокпу? Мен өкмөттүн отставкасын талап кылам. Өкмөт башчы өзү келип ушул жерде туруш керек. Чек чейип ушул жерде отчет бериш керек болчу. Эртең дагы алдын алыш керек болчу. Жылда Баткенде чек арада боюнча чыр чыгат. Жылда эле ушинтип сооротуп коюшат. Эчтекече чечилген жок. Туура айтат. Өкмөттүн мындай эгер турдуңбуса отставкасы каралыш керек деп.
çegara boyunca dasıkkan adis Mamat Aybalayev Kırgız-Tajik çegarasın ertereyek çeçpese janjal mından da ırbap keteerin eskertti. Al üçün konşu mamlekettin ökülderi menen munasaga kele ala turganday adistler zarıl ekendigin basa belgiledi. Bu el menen maselelerini tezirek çeçip albasak bu ayağı oor avalga elibizde jer olavara alıp kelip koyuşu mümkün de. Bunun variantları var da çeşitli variantları var. Buna oşoğu istoriyanın jakşı bilgen azamatta var. Birlikte turgan azamatta var. Bunu yeldin mentalitetin bilgenler jiyilişip, akıldaşıp, bunu almaşuğa çeyin barış gerek. Kırgız-Tajik çegarasında maal maalı menen janjaldar çıkıp geled. Bul boyunca ökmöt maseleni jer almaşuğu menen çeçeerin bildirip ayrım aymaktar taktalgan. Birok ayağına çıkkan emes. Sozulup jatkandıktan taraptuu çır oorun alıp келет. Сапар Акунбеков, Талант Ирисов, 7-чи канал, Бишкек. Мурдагы прокуратура кызматкери Сыймык Жапакеевке карата сотко чейинки териштирүү башталды. Ал боюнча арыз менен Ички иштер министрлигине жогорку кеңештин депутаты Куанычбек Жумалиев кайрылган. Арыз 7-чи майда Жазык кодексинин 264-чү беренесинин 3-чү бөлүгүнүн жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктарын негизинде каттоо алынды. Ички иштер министрлигине жогорку кеңештин депутаты Жумалиев кайрылып, сот түйүндөрдө өзүн мурдагы прокуратура кызматкери деп атаган Жапакеев деген жаранга мыйзам чегинде чара көрүүнү суранган. Арызда Жапакеев Жумалиев тууралуу жалган маалымат таратып, үй бүлөсүнүн миллиондогон байлыгы мыйзам бузуу менен топтолгонун айтып жатканы, байлыгын мүлкүн таратып алууга жасаган чакырыктары менен анын ден соолугуна жана үй бүлөсүнүн коопсуздугуна коркунуч жаратканы көрсөтүлгөн. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө Жапакеевдин сот түйүндөрдөгү маалыматтары, видео кайрылуулары толугу менен иликтенип чыкты. Сөздөрүндө лингвистикалык экспертиза дайындалды. Жалал Абад шаарында 50 орундуу балабакчанын имаратынын курулушу башталды. Каладагы Достук кичи шаарчасындагы номер 6-чы балабакчада буга чейин орундардын жетишсиздиги жаралган. Ага ылайык өткөн жылы жергиликтүү бийлик кошумча имараттын пайдубалын курган. Быйыл пайдубалы түптөрүп токтоп калган курулуш аягына чыгарылат. Ага жергиликтүү бюджеттин эсебинен 14,5 миллион сом каралган. Бирок аны тендерден утуп алган Оомат Займер компаниясы 11,5 миллион сом деп баалап курулуш иштерин баштады. Эскерте кетсек, Жалал Абад шаарында 23 бала бакча бар. 50 орундуу садиктин бала бакчанын курулушу башталды. Негизинен бул бала бакча ошол 4 айдын ичинде бүтүрүп балдарга Жалал Абад шаарынын элине колдонгону беребиз деген планыбыз бар. Арабанда үшүк алып кеткен картошкалар дагы түшүмүн берди. Дыйкандар жакшы камкордук менен үшүктөн кийинде калыбына келтиришкен. Бирок түшүм дээрлик жарым айга кечигүүдө. Дыйканчылыктын чордоно болгон арабандагы талаа жумуштарынын абалы тууралуу кенен кийинки материал. Ош облусунун Араван районунда жазгы картошка бышып сатыкка чыкты. Деген менен айрым үшүк алып кеткен картошка аянттарында түшүм 10-15 күнгө кечигүүдө. Бул аралыкта дыйкандар базарда баалар кыйла төмөндөп каларын айтышат. Быйыл райондо картошка былтыркыга салыштырмалуу 100 гектарга көп эгилген болчу. Эми алардын баары эле түшүмүн өздөрү күткөн баада сата алышпайт. Бир 15 күн 20 күнгө кечигип калды картошкалар. Болсо ал сатууга чыгыш керек эле биз картошкаларыбызга. Кичине кар жагып, суук уруп кечигип калды. Soğurmagan kartoshka biz suu satuvga chiqib qoldik pastki kartoshkalarimiz bozorlarga 15 so'mgacha sotamizda erta chiqargan erta yaxshinaqa sotib olamiz keyin bari eldiki bari tekis pishib qoladi kartoshka pishiqchilik mo'l bo'lib qoladi keyin kishini naq pastga tushib qoladi 15-20 o'sha ham qoplab qoladi endi. Ал эми Кулпунай талаасында иш кызуу жүрүп жатат. Анткени эрте жазда базарга чыгарып алсак, кымбат баада сатканы жетишип калабыз дешет дыйкандар. Ал үчүн отоо чөптөрүн Кулпунайдын мурутчаларын алып камкордук көрүү зарыл. Ошондо гана мол түшүм алууга мүмкүнчүлүк болот. Энди теришти башладык, 2-3 күн болду теришти башлаганыбызга. Хосулу жакшы. Har terganimizda 30 kilo, 70 kilo chiqadi. Hosil daromad yaxshi. 150 so'mdan sotamiz. Erta yoz kelgandan tartale mana ushintib har bir 10 kun sayin tushumun tersa keyingi 10 kunlikda cho'yin o'tib, mana ushintib dehqonlar Qulpunay talasidan chiqpay emgektenishine to'ra keladi. Ankeni bu o'simlik ayabay emgekte talab qiladi. Biroq ushul 30 sotiq yer ele bir uyblonni bog'ib 60 000 70 000 чейин пайда табып берет. Аравандагы дыйкандар пахтадан баш тартышууда быйылкы жылга пландалган аянт толук аткарылбай, 300 гектарга аз эгилген. Агрардык өнүктүрүү бөлүмү жагдайды пахтанын баасы төмөн болуп жаткандыгы менен түшүндүрдү. Анын ордуна дан эгиндеринин өзгөчө жүгөрү талааларынын аянты өскөн. Жүгөрү даны 538 гектарга көбөйгөн.
Sebebi şu paxtanın bağısı tömün bolğunluqdan. Paxtanı yılda 42 son 43 sonunda satavuz. 10 gün 15 gün ceb olsun oşol vaqtda akça bolsa oşol gün alat bolsa 10 gün 15 gün kütüp alan akçasını alğandıqdan diqanda paxtadan da bizge jakşı ilme bolbay qaldı oşon üçün. Oşonda ele jaşılça ösümdüktörü 75 gektarga köp egilgen. Alardın ikinen en köp kaposta 2400 gektar jerge östürülgön. Azırkı uçurda jaşılçalar jıynalıp ekinci tüşümdü egüünün kamılgaları baştaldı. Roza Akmatjan kızı Zahirbek Abdukerimov 7-nji kanal Araван районu. 7-nji каналдын кабарчылары даярдаган маалыматтар мына ушулар болду. Эгер сиз мыйзамсыз көрүнүш укук бузуулардын күйөөсү болсоңуз, төмөнкү WhatsApp номерлерге биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер бересиз сиздердин кызматыңыздарда. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаалдын эрежесин сактап, үйдө болуңуздар. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Саламатта калыңыздар.